Орсын олор ар бир адамдын башында түшө турган нерселер да анан дегиле айтсаңыз сизге орсыно келгенде алгач кимден кеңеш аласыз, кимге кайрыласыз? Орсыно болгондо эми ошондой эле мисалы биринчи Аллага кайрылабыз да. Мен постоянно эле өзү Аллага дуа кылам, Алла башкалардын көрө албастыгынан, ичи тарлыгынан өзүң сакта депчи. Себеби мындай көз тийүү деген бар, көрө албастык деген бар, ичи тарлык деген бар. Эң биринчи ошону Аллах Таалага кайрылам да. Себеби мисалы бир устаздын эмезинде окуп калдым. Мисалы сага бир проблема келе турганда баягы ГАИ келе турган, ГАИ кетип бараткан тоскоон адам баягы сезген эт го, баягы бирдеке правила жок болуп калса, ошо биринчи жүрөгүнө ким келе турган болсо ошол ошонун кудайчасы дейт да. Кандай акыбал келгенде сиз депутатта экениңизди эстей турган болсоңуз, сиз ошонун кудайчасы да. Акыбалды бере турганда Алла, түздөй турганда Алла да. Биринчи Алладан сураныш керек. Бул баягы кээ бирлер ошондой деп эле фанат эминдай кылса, биринчи Алладан сураныш керек, андан кийин себебин кылыш керек да. То что ты должен сигнал дать, то что Алла, мен сага гана муктажмын. Президенттин дагы, бандиттердин дагы, кимдердин болбосун, кол сала турган, не кыла турган, сага зыян алып келе турган, минте турганын бардыгын жүрөгү сенин колуңда Аллах Таала. Эгер сен чечип бере албасаң, башка эч ким чечип бере албайт. Дейсиң дагы, дуа кыласың, мисалычы. Андан кийин себебин издеген кыласың, мисалы кайгырып ошол нерсеге переживать эте бергенде, депрессияга түшүп кеткенде ал нерседен эч нерсе чыкпайт да. Өткөн иш болду, ошол ситуация болуп калды, ошол жагдай болуп калды. Просто эми ошол жагдайдан кантип чыга турган ситуациянын жолун издеш керек да. Аракет кылып көрөбүз, мисалы эми кандай болбосун, биринчи ошол мисалы диний маселе жактан, мисалы үй бүлөлүк жактан, кандай болбосун эмне жактан маселе келип кала турган болсо, биринчи устаздардан насаат сурайбыз, ушундай ушундай бул жакта кандай дейт пайгамбарыбыз кандай деген. Экинчи жактан себептерин кыласың, мисалы эмне болот, кандай болсо, мисалы юристтериң бар, адвокаттарың бар дегендей, биринчи Аллага кайрылып туруп, анан кийин себептерин издегенин кааласың да. Анан болгон нерсеге шүгүр кыласың, келген акыбалга, кыйынчылыкка сабыр кыласың, болду, болбосо жөн эле нерфиңди түгөтүп неме кылганда, бул нерв деген баягы неме эмес экен да, заправкада куюлуп отургандай, баягы Газпром Петролиндагыдай түгөм калса куя албайт кезинде, бул эч нерсе сатылбайт да, восстановить этилбейт да. Баягы өзүңдү жеп жибергенден эч нерсе чыкпайт, болсо сабырчылык менен баягы аракет менен эле чечиш керек.